Илим жана зикир. Илим 7. Укба бин Амир радиаллаху анхудан риваят. Биз Суффада олтурган кезде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келип, күн сайын эртең менен эрте Бутхан же Атик базарына барып, күнөө жасабастан, уурулук кылбастан, тууганчылык мамилени үзбөстөн, эки өркөчтү, эки төөнү бекер алып келишти кимиңер каалайсыңар? деди. О Алланын элчиси, баарыбыз каалайбыз, дедик. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: Эртең менен эрте мечитке барып, Алланын китебинен эки аят жаттоо же бирөөгө үйрөтүү эки төөдөн жакшы, үч аят үч төөдөн, төрт аят төрт төөдөн, ошентип сан көбөйүп улана берет. Укба бин Амир радиаллаху анхудан риваят. Биз Суффада олтурган кезде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келип, күн сайын эртең менен эрте Бутхан же Атик базарына барып, күнөө жасабастан, уурулук кылбастан, тууганчылык мамилени үзбөстөн, эки өркөчтү, эки төөнү бекер алып келишти кимиңер каалайсыңар? деди. О Алланын элчиси, баарыбыз каалайбыз, дедик. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: Эртең менен эрте мечитке барып, Алланын китебинен эки аят жаттоо же бирөөгө үйрөтүү эки төөдөн жакшы, үч аят үч төөдөн, төрт аят төрт төөдөн, ошентип сан көбөйүп улана берет. Укба бин Амир радиаллаху анхудан риваят. Биз Суффада олтурган кезде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келип, күн сайын эртең менен эрте Бутхан же Атик базарына барып, күнөө жасабастан, уурулук кылбастан, тууганчылык мамилени үзбөстөн, эки өркөчтү, эки төөнү бекер алып келишти кимиңер каалайсыңар? деди. О Алланын элчиси, баарыбыз каалайбыз, дедик. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: Эртең менен эрте мечитке барып, Алланын китебинен эки аят жаттоо же бирөөгө үйрөтүү эки төөдөн жакшы, үч аят үч төөдөн, төрт аят төрт төөдөн, ошентип сан көбөйүп улана берет. Муслим. Пайдасы. Аяттардын саны эркек жана ургаачы төөлөрдүн жалпы санынан абзел. Мисалы, бир аят бир ургаачы жана бир эркек төөдөн жакшыраак.